Бишкектеги номер 95-чи окуу тарбия комплексинде Кытай маданияты боюнча декада уюштурулуп, мастер-класстар өтүүдө. Мында окуучуларга Кытай операсындагы бет каптарды боёо, каллиграфия, түрдүү кагаздардан формаларды кесүү жана чаяк адасы боюнча маалыматтар берилүүдө. У тебя, кажется, веревочка немножко короткая, поэтому надо подлиннее. Давай подлиннее возьмем. Балдарга, кытай тилине окуганда, беш алганга, жана бактылуу болгонго, ушинтип узел жасап көгө берип атабыз. Окуучулардын кызыгуусу кандай болот? Аябай кызыгып келип атышат. Бирөөнү жасагандан кийин өздөрүн дагы мындай өзүн окшоштуруп браслетте жазып атышат, бизге береке берип атышат. Мындай жасап кетип атышат. Кытай маданияты дүйнөдөгү эң байыркы маданияттардын бири. Учурда аны менен жакындан таанышкысы келген жеткинчектердин кызыгуулары артып жатат. Мындай бумагада жакшы нерселер жазат, бойжыл жазып отурат, чай ичип отурушат, сүрөт тартып отурушат. Жакшы экен, бияк декадага катышып, биз дагы катышып, көңүл алып кетип келип кетебиз декада. Бул болсо Кытайдагы фонарь деп аталат экен. Биз тенти жерден өзүбүз колубуз менен жасаганбыз. Бул краскан эме биринчи алышып эме тартканым, мен өзү көп деле краска менен тартпайт болчум. Декадада ошо масканы боегон үйрөндүм. Биз кытай тилден абдан көп сөздөрдү үйрөндүк жана мага абдан кытай тилинин сабагы жакты. Мен ушул кытай тилин үйрөнүп Номер 95-чи мектеп гимназиясы 2017-чи жылдан тарта Кытай тилин тереңдетип окутуп келет. Анткени 30 жылдык тарыхы бар Кыргыз-Кытай дипломатиялык мамилесинде гуманитардык кызматташтыкка өзгөчө маани берилген. Буга ылайык билим берүү тармагындагы алакаларда бекемделүүдө. Китайский язык изучается с 1 по 11 класс. Кытай тили 1-чи класстан баштап 11-чи класска чейин окутулат. Кытай элинин маданияты, тарыхы тууралуу класстан тышкаркы сабактарда кеңири өтүлөт. Ошондой эле Кытай эл республикасынын Кыргызстандагы элчилиги жана Конфуций институту менен биргеликте бир катар иш-чараларды уюштурабыз. Мектебибиз ачылгандан бери 4 жолу бүтүрүүчүлөрдү билим уябыздан учурдук. Кытай маданиятына сүңгүп кирген окуучуларыбыздын арасында өз каалоосу менен учурда Кытай мамлекетиндеги университеттерде билимин улантып жаткандар бар. Бишкекского гуманитарного университета и посольством Китайской Народной Республики в Кыргызстане. Билим берүү мекемесинде Кытай тили мугалими адистигине ээ болгон кыргызстандык окутуучулар бар. Аларга ыктыярчылар да көмөктөшөт. Биз окуучулар менен шейшемби күнү белгиленчү Кытайдын жаңы жылдык жаз майрамын майрамдайбыз. Биздин балдар Кытай тилин гана эмес, орус, англис тилдерин дагы окушат. Билимдүү балдар өлкөнүн келечеги, ошондуктан алардын көп тилди өздөштүрүүсү туура адистикти тандап, андан ары иштеп кетүүсүнө жана мамлекеттин өнүгүшүнө чоң салымын кошот. Кыргызстан менен Кытайды Улуу Жибек жолунун доорунан бери созулган көп кылымдык тарых жана маданият байланыштырып турат. Бул эки өлкөнүн элдеринин ортосундагы маданий-гуманитардык карым-катыштын узак тарыхы Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгон мезгилден баштап байланыштарды тереңдетти. Азыркы тапта Кыргызстандагы жогорку окуу жайларда Кытай таануу факультеттери, 4 Конфуций институту ийгиликтүү иштеп жатат. Тесное сотрудничество между Кыргызстаном и Китаем начинается с 1990. Конфуций институттары Кыргыз улуттук жана Бишкек мамлекеттик университеттеринде, Ош жана Жалал-Абад мамлекеттик жогорку окуу жайларында иш алып барууда. Ал жактарда Кытай эл республикасынын жарандарына биздин мамлекеттин атынан квоталык орундар берилет. Отношения между Кыргызстаном и Китаем. Учурда Кытайдын жогорку окуу жайларында 4000ден ашык кыргыз жараны билим алууда. Алардын басымдуу бөлүгү IT, медицина, бизнес башкаруу жана инженердик техник бактарда окушат. Вузы и специальность выбирают сами студенты, но Кыргызстандын жарандары үчүн квоталар 2006 жылы билим берүү боюнча кол коюлган Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында өкмөттөрдүн келишимдерине ылайык берилет. Жана дагы эки өлкөнүн билим берүү министрликтеринин ортосундагы 2015 жылдагы макулдашуунун негизинде бөлүнөт. Жыл сайын Кыргызстанга 70 бош орун каралат. 2022-23 окуу жылына карата бул квоталар боюнча 23 орун бошогон. Азыр билим алууну каалагандардын тиешелүү документтери кабыл алынып, тандалып жатат. Также есть бизнес управление, да, вот эти специальности, которые недавно только начали появляться. Кыргыз-Кытай алакасы түзүлгөндөн бери билим берүү жана илим тармагында көп иштер аткарылды. Азырда бул багыттан тайбай бир катар эки тараптуу долбоорлор иштелип жатат. Анын ичинде Кытай элчилиги менен мектептердин материалдык-техникалык базасын чыңдоо боюнча кызматташуулар бар.
Мерим Дүшүн Алиева, Жантай Макенов, Пирамида. Можно мне тоже, да?